5 кишинин жаназасына барып келатып, классташ балдар, беш бала, алар кете берди. Бир туугандар, рульда жүргөн ар бир мекендешибиз ушуну жакшы билип алышыбыз керек. Бизге өзүбүздүн жаныбыз аманат, машиненин ичинде кетип аткан кишилердин жаны аманат. Көчөдө бир күндө көчөлөп жүрсөң, астыңда миңдеген адамга жолугасың. Ошонун баардыгынын жаны аманат экенин унутпайлы. Мына акыркы эле жумада көрдүңүздөр, мына Алайда болгон окуяларды көрүп атабыз. Беш кишинин жаназасына барып келатып, классташ балдар, беш бала, мончоктой ушундай жапжаш балдар, 30 жаштан жаңы ашкан балдар, алар кете берди. Ушу телефондордо балекет болду. Телефондорду астына коюп, ушинтип сериалдарды көргөндөр, кинолорду көргөндөр, ошого алаксып кетип аткан адамдардычы күндө ондогон адамдарды жолуктуруп атабыз. Бир туугандар, бул нерсе менен аягы эмне болуп бүтүп атат, көрдүңүздөр. Ошого алаксып, анан каршы тилкеге чыгып алып, адамдар, жапжаш балдар рульдагы, эми ошол балдарды дагы аяйсың да. Бул дүйнөдө тагдыр эмне болуп атат? Эми ошончо адамдын өлүмүнө себеп болуп аткан Алла Тааланын астында даражасы кандай болуп атат? Бул дүйнөдө барып туруп, ошо түрмөлөргө кесилип, ата энесин какшатып атат, бир туугандарын какшатып атат. Бир туугандар, ойлонолучу. Жөн эле статистикада баланча болуптур, ал болуптур, бул жерде авария болуптур деп угуп койбостон, ар бирөөбүз: «Эй, Кудайым, мен дагы рульда жүрүп атам», — деп, ошол рульга отурганыбызда дуа окуп, машинелерибиздин ремонтторуна көңүл буруп, алардын тормозуна, башкасына көңүл буруп, анан ишеничтүү кылып туруп айдайлычы. Жакында мына соц тармактардан көрүп атам, мына Ош — Бишкек такси кылган бир жигитти бир ГАИ кармап алып атат. Анан ГАИ мынтип барып туруп: «Эй, жигит, карачы, дөңгөлөктөрүң лысый болуп калыптыр, могу айдаганга жарабай калыптыр», — десе, өзүнүн жашоосун милдет кылып атат баягы жаш эле жигит. «Мен эмне кылайын, 30 000 сом карызым бар», — деп атат. Эй, бир туугандар, кимдин эле карызы жок экен? Баардык адамдын эле түйшүгү бар өзүнө жараша. Ошо болбогон жашообузду бирөөгө милдет кылбай жашайлы да, бир туугандар. Эмне, 30 000 сом артыкпы же адамдын жаны артыкпы? Эртең ошо менен таймаланып кирип кетсең, эмне болосуң? Мына азыр, мына биздин белдерде карлар жаап койду, муздар болуп атат кээ бир жерлерде. Жол эрежелерин бузуп, ылдамдыктарды аябай катуу алып баратып, эгер бир кишинин өлүмүнө себеп болуп калганың, ал кишини кокустук эмес, ал барып туруп эле бычак менен сайып өлтүрүп салгандай эле өкүм болот. Бир туугандар, бир чет мамлекеттен келген бир жаран унаа айдагандарды, машина менен жүргөндөрдү көрүп туруп ушинткен экен: «Бул Кыргызстанга душмандын кереги жок экен», — дептир. «Буларга бир жакшы айдаган машина алып берип койсоң эле, бири бирин сүзүп өлтүрө берет экен», — деп. Согуштагыдан жаман өлүп атат. Бир туугандар, баардыгыбыз ойлонолу.